Кош келиңиз. Рахмат, мен жүзүм алайын дедим эле. Жакшы, бул жерге келиңиз. Кандай жүзүм аласыз? Кара жүзүмдүн баасы канчадан? Кара жүзүмдүн баасы 100 сомдон. Мага кара жүзүмдөн 3 килограмм тартып бересизби? Макул. Дагы кулпунай алсамбы деп турам. Жаңы келген кулпуналар барбы? Ооба, кулпунайлар жаңы эле келди. Мага кулпунайдан 2 килограмм тартып бересизби? Албетте. Мынакей, алыңыз. Мен коон дарбыз дагы алайын дедим эле. Сизге канча керек? Мага экөөнү бир бирден салып бересизби? Жакшы. Мынакей, алыңыз. Канча акча беремин? Жүзүмдүн килограммы 100 сомдон, ал эми кулпунайлардыкы 150 сом, дарбыз 80 сом, коон 150 сом. Баардыгын кошкондо 830 сом болот. Акчаны алыңыз, чоң рахмат. Эчтеке эмес, келип туруңуз.